Жети Өгүз району. Тамгайлы. Тамгайлы, Коргоо министрлигинин санаторийи илгери курулган. Мына, СССРдин гербинен бери турат. Ошо башкы дарбазанын маңдайында эле конок үйүнө келип түнөдүк. Мына, павлония. Анан эшигин көрүп төрүнөт дейт. Анан бул кишинин чарбасына мен аябай ыраазы болуп турам. Аба, атыңыз? Атым Мамырбек. Мамырбек. Ушу Тамгайлынын тургуну болом. Ушул конок үйүн жаңы салып бүтүп, иштете баштадык буюрса. Конокторубуз келип атат. Жакшы. Быйыл башталдыбы же канча жыл болду? Былтыр бүткөнбүз, анан ошо былтыр кичине иштеткенбиз, анан быйыл ошо толук иштете баштадык. Эми кичине кем карчылары бар, ошону оңдоп түздөп атабыз жылдан жылга. Бул өзүңүздүн үйүңүз? Бул өзүбүздүн үйүбүз, ошо короого эле салынган, ошо баардык уруксааты бар. Уруксаты бар. Ооба. Эч ким албайт, снос кылбайт. Ооба. Анан мынаны көрсөңүздөр, мынаны кара, эркектин отун жыйганынан эле билинет да. Мына, отундун жыйылганын караңгыла. Мына жерге шашлык бышырышат экен, э? Шашлык. Шашлык бышырып, мына дүмүрлөргө отуруп кечинде же күндүзү деле каалаган убагында. Бул жерде дагы бир нерселерди кошумчалайт экенсиз, э? Ооба, бияка беседка сыяктуу кылып жасап. Беседка жасайсыз. Ооба. Анан мына келген кардарлар мына өзүңүздүн огороддон мына жыйналган жемиш, ушулардан салат, шакарап жасалат экен, э? Ооба. Бул ушундай. Органический, таза. Таза. Көңгө. Таза, дары сары кошулган эмес, баары ушу таза, өзүбүз өстүрөбүз. Ушулардан конокторго салатын, тамак ашын жасап беребиз. Салатты керең салып бересиңер? Ооба. Эсептебей. Ооба. А то азыр шаарда грамм тим эле укмуш кымбат да. Шакарап деп коет, жанагы свежий шакарап деп, анан анысы бир 250 сом азырчы. Эки помидор, эки немечи шаарда. Мына, помидорлоруңуз да сонун өсүп атыптыр, мынаны көргүлө. Бир оорусу жок. Мына, жалтырайт, жалтырайт. Ана бадыраң дагы өсүп атыптыр сонун. Мына. Жалбырак өзү эле айтып турат да, өңү. Дарактын өңү өзү эле мына күлүп турат. Анан сизге бир неме, мындай кеңеш: тетиги павлонияны алып салыңыз ал жерден. Ал чоңойгондо тамыр оюп салат. Тамыр көтөрүп, тетиги үйүңүз фундаментти көтөрүп жиберет. Үйгө зыянбы, э? Ал жерди көтөрүп жиберет аябай. Аны тез алып салыңыз. Негизи бул павлонияны мындай жараксыз жерлерге эгиш керек да. Анан бизде аны билбей эле Ээн талааларга, э? Ээн талаа, жараксыз жерлерге болгондо да. Анан жүрүңүз, сиздин чарбаңыз мага аябай жагып атат. Кыргыз жыттанган чарба экен да. Ошол жакты көрөлү. Мына жерде душуңуз бар экен, э? Бул баня бир жагы, бир жагы душ. Мына, бул душу дагы артезиан суу окшойт. Артезиан суу, ооба. Артезиан суу экен. Өзүбүздүн. Жуундук. Скважина бар. Аябай жакты да, эмнегедир жакты. Башкача бир жеңил болуп. Эми душка жуунуп, күндө жуунасың го, бирок мындай сезим болбойт да. Мындай эки душу бар экен, эки бөлмө. Мына. Мына экинчи немеси. Анан бул жагы мончо, э? Буягы мончо. Мончо. Пары бар, э? Пары бар. Буну клиенттер өздөрү каалап, кардарлар, келгендер, эс алуучулар Ооба. өздөрү жагып алышабы же сиз жагып Жок, бересизби? Заказ кылышат, биз жагып беребиз. Жагып бересиз. Ооба. Мына. Баняга өзүнчө төлөшөт. Татынакай кылып жасап коюптур. Мончого өзүнчө төлөнөт, э? Э. Мына, таза, таптаза. Кир жууганынчы? Өздөрү авто Жууган өзүлөрү жууп беришет. Өздөрү мына автоматка салып жууп алышат, э? Ооба, машинага өзүлөрү жууп беришет. Мына, көрүңүздөр. Мына корону карагыла. Таптаза. Эмне, бул сиз өзбек келиниңиз барбы? Жок. Коро аябай таза го, шыпырылгандай. Өзбек келин деле жок, өзүбүз эле. Өзүңөр эле кандай бул? Күндө жууп коюп турабыз. Шлангына бар. Азамат. Азамат, а то негизи короону түштүктүн эли шыпырат да, түштүктүн келиндери. Мына отундардын жыйылганын карагыла, сонун. Мына бул жерге Хоздор. Хоздор, э? Бул жерге жылкы кармайсыз? Кышкысын мал кармайбыз, уйларды кармайбыз. Азыр жайлоого кеткен. Азыр жайлоого кеткен. Мына жерге уйлар турат, э? Бул жерге уйлар турат, аркы койлор турат. Мунуңуз сонун экен. Экинчи этажы чөпкана. Экинчи этаж чөпкана. Анан эми муну 1000ге чукул чөп батат. Мен сизге дагы бир мындай кеңешим: колдон келсе, мына дубалды ылайдан уруш керек да, балкананыкын делечи. Себеби менин досторум, кээ бир досторум ушундай пескоблоктон чарба кылып алышып, анан кайра бузуп, малга деле ушу эң жагымдуу ушу ылай экен да. Колонна чыгарып туруп эле, анан ортосун ылай менен толтурсаңыз, малга жагымдуу болот. А эми мына көлдө салкын, билинбейт. Мына ысык жерлерде ушундай пескоблоктон чарба куруп коюп атышпайбы, малкана, ошол такыр болбойт экен. Малды оорутуп, кышта дагы, жайында дагы. Мынаңыз койкана экен, э? Бияк койкана. Таптаза, ирети менен экен да. Көңүн? Көгүн чыгарып коебуз. Көңүн чыгарып коебуз. Мал кеткенде. Бул жак огородко чыгып кетет. Мына ал көңдү кара, көңдү да сонун кылып жыйыпсыз. Мына көңдөр жыйылып турат. Ох, малдын, көңдүн жыты келгенде, бул да өзүнчө бир ырахат да. Мынаны караң, эми багына келели. Абалы о, бөрү басар бар окшойт. Огород. Так. Кайтарат. Бул кое бересиз бүтүнү? Жок, кое берилбейт. Бул кышкысын эле кое берилет. Мына алмалар аябай жакшы каралып атыптыр. Ооба, мына алмаңыз кайсы сорт? Бул эме, киргизский зимний деген сорт. Тигини кой деңиз, кой деңиз. Кой. Кой. Жөн тушпа. Жөн жат. Жат, жат. Жөн жат, свои. Жат. Так, мына шабдал экен бул. Шабдал. Шабдал ооруп аткан го, э? Ушу ооруп, дарыларын чачтык, болбой койчу. Шабдал ушу көп ооруйт да. Жете. Шабдалы көп ооруйт. А тиги өрүктөр кайсы сорт? Ооба. Өрүктөр королевский деген сорт бар, шалак деген сорт бар, анан жөнөкөй обычный өрүк. Мына картошка. Арасына картошка айдап койгонбуз. Картошка айдап коебуз. Жериңиз канча сотук? Жерибиз 20, эме, 38 соток. Сонун экен ай, сонун экен. Мына өрүктү караңыз, аябай кооз кооз өрүк экен. Мына уже бышып калган, э, бышып баштаптыр өрүктөр. Мына өрүктөр бышып Четинен баштаптыр. Өткөзүп атабыз. Көрүп атасыздар, мынаны көрүңүздөрчү. Охо, мыкты карайт экенсиз. Бул жерде канча адам иштейт сизде? Өзүм эле. Өзүңүз карайсыз огородду дагы, тиякты дагы? Аялым экөөбүз, ооба. Бала чака кайда? Балдардын баары чоңоюп кеткен, окууда. Эки балам студент, иштегендери Россияда иштеп жүрүшөт. Эми ошо балдарды бияка эле неме кылбайсызбы, Россияда жүргөндөн кийин? Эми алар келбей атышат ушул жака. Келбей атабы, э? Ооба, көнүп алышып. Мына алманы караңыз, аябай сонун бутапсыз, сонун кылып, э? Аябай жакшы тарбиялап бутапсыз. Жерге ийилип эле астыңызга ийилип берип турат турбайбы алмаңыз? Ооба, өйдө кеткендердин баарын кыйып турабыз. Жана агротуризм кылса да болот экен да. Ооба. Огородду көрсөтүп. Бул багбанчылыкты жөн үйрөнүп алдыңыз өзүңүз эле? Ооба, өзүм эле, илгертен эле эмгек кылып эле баары. Кесибиңиз кандай өзү? Кесибим шопур. Шопурсуз. Шопурлар күчтүү болот да, шопурлар мамлекет башкарбадыбы? Так, мына бул кошунаңыз ар жак. Кошунаныкы. Мына илгерки дубалдар, мына көлдүн дубалдары мына ал, э? Мына жана сарайды ушундан эле куруш керек, ушул дубалдан элечи. Сокмодон, э? Сокмо эле жакшы. Эми колонна чыгарып койсо болот. Анан мунуңуз, мен аябай ыраазы болуп атам. Өрүктүн бышкандарын ушинтип как кылып жайып коебуз. Чымын чиркей кирбейт. Чымын чиркей кирбейт ушу атайын. Ана сонун кылып кургатып атыпсыз. Өзүңөр жейсиңерби же компот? Муну компот кылабыз кышында, компот Кышта. кылып ичебиз ушу. Өрүктүкү пайдалуу дегендей. Өтө пайдалуу да. Сонун аба. Эми бөлмөлөрдү көрөлү, э. Кайсынысын көрөлү? Мына, очогуңузду көрсөтүп койбойбуңар? Мейли. Биякта мына очоктор бар экен. Мына канча литр мына чоңу? Чоңу 120 литр. 120. Тиги 80 литр. Отун, газ да барбы? Газ жок, суу ал. А бул эме. Мына чоңу эмне мына? Бул духовка. Ичине баягы эмеге салып тоок бышырса болот, булочка, ушу баарын бышыра берсе болот. Казаныңар эки казан, чоң казан бар экен. Бияк бул өзүңөр жашаган бөлмө окшойт, э? Өзүбүз жашаган кухня. Мына кухнясы да таптаза. Ишенсе болот да, кээ бир адамдардын өзүнүн үйү аябай бардак болот. Жүрүңүз, анан бияка чыгып кетсе болот турбайбы? Бияктан. Камера коюп коюпсуз. Ооба. Ууру кески келбейт. Келбейт. Сонун экен. Так, үстүгө чыгып кетели. Экинчи этажга чыгалыбы? Ооба. Бөлмөлөрдү экинчи этаждан көрүп коелу. Биринчи этажда мен жатам. Ачкычты алып. Мындай тепкич жасалыптыр. Тепкичиңиз астына темир ширетип, анан үстүн жыгач каптапсыз. Жыгачтан. Жакшы. Канча бөлмө бар ошондо? Ошондой астында үч, үстүндө үч, алты, алты бөлмө бар. Биякта да бар экен го. Бул бияк. Ал өзүңөрдүкү. Санузел болот да. Мына санаторий эле маңдай. Мына бөлмө эки орундук, э? Ооба, ичин бүт жыгачтан каптапсыз. Жыгачтан капталган. Ох. Жыгачтын жыты. Жыгач жыты келип турат экен. Эки, мына жерге үчтү коюп койсо деле болчу да. Үчтү коюп, биягына үстөл коюлмак да. Үстөл дагы толук эмес экен, э? Ооба, дагы толук эмес да. Үстөл коюлат, кийим илгич, чечкич. Бүт баардыгы коюлат. Ооба, буюрса. Ушул номер канча, мисалы, азыр? Ушул номерге азыр Адам. 800дөн кийип атабыз. Адам башы, э? Ооба, адам башы. Сонун. Түнөгөнү 800дөн, анан тамак ашы өзүнчө. Тамак аш жейм десе. Жейм десе жасап бересиз. Заказ кылса жасап. Заказ кылса. Бул да ошондой. Окшош эле. Окшош. Бул жагы да ошондой, э? Биягы деле ошондой. Мына таптаза, жыгачтын жыты келип атат, э? Мына эми тетиги машина эмне болгон машина мына бул? Бул машиналар тиги жолго, азыр жол салынып атпайбы, ошол жака суу чачып турушат, чаңдабасын депчи. Ушулар менден свет алып, анан бияктан суу куюшат. Мен ошо жолго деп. Сиздин артезияныңыз каерде? Артезиан тиги үйдүн жанында, ары короодо. Өзүңүз чыгарып алгансыз? Өзүбүз чыгарып алганбыз. Аябай чайыңыз да даамдуу болуп атат, ошого турбайбы, э? 30 канча метрден, 35. Анан самоварга да чай кылып бересиз? Заказ кылса баарын жасап бере беребиз. Мына. Эмне заказ кылса, мисалы, коноктор. Мына көрүңүздөрчү, аябай мээнеткеч киши экен. Мына огороду. Азыр кандай, турист көп эле келип атабы, коноктор? Көп эле келип атат. Ушундай келип бир эки күнгө келгендер болот, бир күн түнөп кеткендер болот, бир жумага келгендер болот. Кыргыздарбы же? Кыргыздар келип атат, иностранецтер да келип атат. Орус да келет? Казактар, орустар келет. Чет өлкөлүктөр да келип атат? Чет өлкөлүктөр да келип Жанагы атат. таза англичан, Европа. Ооба, бүт эле. Баягы Нидерландыдан тогуз киши келип кетти. Муну сиз кантип жарнамалап атасыз? Балдар. Интернетке койдуңарбы? Ооба, балдар жарнама кылган чыгып, анан ошону менен эле келип атышат. Жакшы. Аларга жагып атабы? Жагып атат, алар да аябай жактырып кетишти. Кээ бирөөлөр телефондорубузду алып кетет, дагы келебиз, кийинки жылы келебиз дешипчи. Былтыр Казакстандан келишкен, ошолор телефондорубузду алып кетип, быйыл да келебиз, келерде чалабыз, эртерээк брондойбуз деп алып кетишти. Эми ушуну дагы бир идеяларды көтөрүп, эми идея аябай көп да, жасайм десечи, дагы акча салып, анан балдарыңызды чакырсаңыз кандай болот эле, Россиядагыларды? Ошентсемби деген ой бар. Бул жерге ушу чоң кылып кухня салып, ичин баарын жасап, анан ошонан тиги балдарды чакырып. Бара бара эми балдар келет да, бара келип, анан өзүлөрү иштетет. Ошо. Пляж канча метр бул жерден? Пляж бир 100-150 метрден пляж бар. Жөө эле баспаса болот да. Пляж 150 метрби бул жерден? Биякты көлдүн жээгине. Аябай таза бирок, э? Таза, жакшы. Пляж аябай таза. Мен илгери бир түшүп кеткенмин. Анан аябай тынч экен, караңыз. Тынч, өтө тынч. Тынч, таза аба. Тынч. Тетиги тоо жакын экен. Мындан караңыз. Тоонун карагайларынан бери көрүнүп турат. Мына ал жака да туристтер чыгып кетсе болсо керек, э? Бул жерден жөө канча болуп калат, э, көрүнүп турган тоого? Жөө алыс эле. Мына. Бул жактан биздин айылдын балдары бар, аттар менен. Ат менен алып кетишет. Конный поездка деп, ушу ат менен алып кетишет. Алар билет. Сиз аларды чакыра коесуз керек Ооба, алар болгондо. керек десе, аларды чакырабыз. Мына анда бир туристтер жүрө берет. Жымжырт, сонун. Ошо, ишиңизге ийгилик, аба. Рахмат. Эми телефон номериңизди айтып коюңуз. 0557 46 62 11. Тамга айылы. Тамга айылы. Жети өгүз. Жети өгүз району, Ысык Көл областы. Мына бул санаторийдин эле маңдайы экен, э? Военный санаторийдин маңдайы болуп калат.